Африка же Мадагаскар аралдарынан тамыралган гербера гүлін Гүлчү Акбаразимов ошко бир жыл мурда алып келген. Жергиликтүүлөр гүлдү таанып алганга чейин аны сатуу жагы кыйынчылык жараткан. Азыр болсо гербераны сүйүүчүлөр көбөйүп, кардарларынын катары калыңдап калды. 12 раз светковый есть. Бул гүлдү мен мисалы Голландиядан алып келгем. Азыр менин күнөсканамда гербераның 12 түстүү түрлөрү өсүүдө. Гүндүн табы айтканда бул гүлдүн бою 60 сантиметрге, ал эми гүлдүн диаметри 12 сантиметрге чейин чоңоет. Ошондо гана сатууга алып чыгабыз. Акбар Мырзанын гүл чарбасында гүлдүн базарда эң өтүмдүү 10 ашуун түрү өстүрүлүп, ал Кыргызстандагы эң ири гүл чарба эсептелет. Алардын түрлөрү Голландия, Израиль жана Кениядан алынып келинген. Ар бир гүлдүн мүнөзү бар. Ага жараша мамиле кылуу керек. Азырынча гүлдөр күзгү мезгилге даярдалып гана жаткан убагы. Сейчас вот слишком тепло, об этом мы так отдыхают. 20-га жакын гүл күнөсканалары 5 гектар аянтка жайгашкан. Мынчалык чоң гүл аянты ар бир 10 күндө отоону талап кылат. Күндүн ысыгында аларды сугаруу негизги маселе. Сууну үнөмдөө жана гүлдү жакшы өстүрүү максатында Акбар Мырза мындан 3 жыл мурда тамчылатып сугаруу ыкмасын Кытайдан алып келген. Бул ыкма өз кезегинде пайдасын гана берди. Третий год это капельсом пользуюсь. Мурда арыктан эле сугарчубуз. Кийин тамчылатып сугаруу менен кирешебиз жакшырды. Гүлдөр аябай назик. Өз убактында суу берүү керек. Кышында бир айда бир жолу. Ал эми жазда болсо күнүнө 2 жолдон сугаруу керек. Бажырайып ачылган гүлдөр бакчадан базарга келет. Бул жерде гүлдесте чеберлери бар. Алар гүлдөрдү кооз кагаздарга ороп сатыкка даярдашат. Гүлдестелердин баасы 200 сомдон башталып, гүл даанасынын санына карай кымбаттай берет. Бул гүлдөр эмнесин гүлдөр да кыз? Азыр болсо түйшүктүү, бирок кешелүү гүл бизнесин өздөштүрүүнү каалагандардын саны артып, улам көбөйө баштады. Себеби гүл дүйнөсү кооз, жыттуу гана эмес, капчыкты кампайткан кирешеси да жакшы болууда. Актыле Гүлжигит кызы Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1 канал, Ош.